Егер де биз эр алар мамилерде ойкы кайкы сүйлөп көрүнгөнгө тийше берсек, мына вице премьериңиз дей бол. Эч маселе чечилбейт. Эми мен тышкы иштер министрине суроом. Биздин партнёрлор бизге ишениш керек. Порошенко биздин Порошенконун аппараты биздин Украинадагы элчилик аркылуу чыгып, Атамбаевдин телефонун алып, силер менен макулдашып, Порошенко звонок кылып, Атамбаев менен сүйлөшүптүр. Силер Атамбаев менен сүйлөшкөн жоксуңар, шуттик менен сүйлөштүңөр деп жооп берип атасыңар. Кандай эреже менен Порошенко бизге чыкты? Ошону түшүндүрүп бериңиз. Омурбек Черкешович, Порошенко менен Атамбаев ортосундагы эч кандай телефон сүйлөшүүлөр болгон жок. Бул бир. Кандай тартипте жасаган атайын ушу пранкердер аны уюштурган. Звонок Порошенко жасаган. Эгер Атамбаев жасаса, биз пранкер деп айтат элек, шутник деп. Посольстводон телефонун алышкан. Ошол туурабы? Урматтуу Урмурбек Черкешович, мен дагы бир жолу айтып атам. Сүйлөшүү, телефон сүйлөшүү болгон жок. Бул бир. Экинчи, звонок бияктан кылган, бияктан кылган. Алар телефонду билген. Ушул телефонду алабыз деп. Азыр бул маселе изилдөө жүрүп атат. Атайын спецслужбалар жүрүп атат. Украинадан жасап атат, биз да жасап атабыз. Эч кандай сүйлөшүү болгон жок. Мен экинчи күнү же үчүнчү күнү мен кесиптеш менен ушу жөнүндө сүйлөшкөнбүз. Маселе чечилди, маселе бул урегулирует вопрос. Казакстан менен маселени жана башка мамлекеттер менен өнөктөш мамлекет менен биз өзүбүздүн саясатыбызды жүргүзүп атабыз. Эң биринчи, эң негизги биз өзүбүздүн кызыкчылыктарыбызды алдыга коюп атабыз. Алар бизге талап койгон толугу менен макул болбой атабыз.